Чачкан жылдыз жатты, түйшүлбөй жаратуучу кудурети түгөлдөп, асман шаарын куруп жатты. Түбөлүктөн түбөлүккө сапар алып, түрө чалып, аалам көчү келе жатты. Кош! Кош дейм! Кош! Кош! Кылымдын баары козголуп, 40-50 түмөн кол болуп, түнөлүп жаткан Бээжинге түз кирип, найза сайганы кетип бараттык эле. Кол кетип баратканда кезиккениң жакшы болбодубу? Мындан мурун эки ирет жолуктук эле. Манасты айт десем, айтпай жүрөсүң. Тур, балам, өйдө. Мен сага Манас бабаңды Алмамбет, Сыргак, Чубак, энең Чыйырды, апаң Каныкей менен тааныштырайын. Бакай ата! Бакай ата, сиз келдиңизби? Бакай ата! Саякбай балам, жакшылап көрүп билип ал. Айкөл Төрө Кабылан, Арыстан Манас атаң маңдайыңда. Акылыңа бекем туюп ал. Ак жолборстой чамынган, жан жагында камынган. Бет алдыңда сұр жолборс, пендеде мындай жан болбос. Алмамбет шер мына бул. Айдыңы миң жоокер санындай, толкуп өткөн жеринде, тоо туруштук бергисиз, шер сыргакты таанып ал. Кара чаар Кабылан, эргөк жал арыслан, бет алдыңда сұр жолборс, Чубакты эске тутуп ал. 40 боз үйлүү кыргызга 40 сайдан отун алдырган, ичинен сызып кайгырган Алп Манастын энеси чыйырды, энеңди көрүп ал. Акылман ууз көрөгөч, колунан көөрү төгүлгөн, жоок аттанган баатырга санаасы санга бөлүнгөн Каникейди эске туюп ал. Калыма каптап келгенде кыран тууган 40 чоро Манас Савран чакырып качырып кирди сан колго, каптаганы тумандай, качырганы камандай, эпкини дайра сел болуп, кайраты дайра көл болуп жайнап келди кыргыз эл, жан эсебин ала албай канчанын каны төгүлүп кайнап келген калың эл эки жакка бөлүнүп эл бириндеп турганда ак балтанын чубагы ай жаңжуңга жеттеми, жеткен жерден жаңжуңду көмө коюп өттеми, оңолуп чубак алгыча, кайрылып найза салгыча Коңурбай жаап жеттеми, жеткен жерден чубакты көк аланын үстүнөн жалп эттирип өттеми. Эй, кайрылып калча жеткиче, башың кесип кеткиче, уйгуй мулчак сарала, уюл кутуп Алманбет, көргөндүн көнү бөлүнүп, оозунан жалын төгүлүп, көзүн ачып жумгуча Коңурбайга жеттеми, капталынан калчанын кабырганын бети деп, кыйрап кетер кези деп, чындап муштап өттеми, Коңурбайдай калчанын өдегенде оозунан өжөк-өжөк кан кетти, кайраты качып боюнан кансырады ал кетти, кайрылып кайра Алманбет Коңурбайга жакындап, төбетектен аларда, узунунан саларда, каранын үзүп алгара жөнөй берди закымдап. Жаралуу болуп Коңурбай жан айласын таба албай кошунга кирип кеттеми. Бурсатты Манас берди деп кыргыздардын баарысы эркин уктап алышып, эригип ордо салышып, чатыраш ойноп чатырап, Кутурмач ойноп чатырап, жашы менен карысы жай жатып калды баарысы. Чалгынга жүрсө чарчабас, оорукка жүрсө оорукпас. Оён тууган Алмамбет жетип келди Манаска. 7 күн бурсат берипсиң, казылган орго кирипсиң. Айтсам айткан тилимди, албастыгың билинди. Түгөтмөк болдуң күнүңдү, кокуй баш аягын жыйдырып күчөттүң кара кытайдың. Эй, кудайдын кылган иши экен, мен көрбөгөнмүн мындайды. Какшап айтып Манаска оозун жыйып алганча, бозала желек кызыл туу ошо кезде каңгайлар бойбойлогон улуучу сурнай тартып калыптыр. Сүйүнө турган манжунун күнү тууп алыптыр. Аркалуу мерген шыпшайдар кокуй күн анык келип калыптыр. Асылы алман киргенде, каңгайды көздөй тийгенде, кара кытай көп манжу акылы кетип энтеңдеп шашып калган кез экен. Аркасын карап кылчактап Коңурбай ачып калган кез экен. Эй, астынан адам өтпөгөн, огу бекер кетпеген, кара жоюлу шыпшайдар жашыл кийип түр койду. Айдархандын көкчөсүн чекеден ары бир койду. Көкчөнү окко учуруп, көңүлү жаман бозолуп, кыргыздар катуу күйүндү. Кара кытай маңжу жут каткырышып сүйүндү. Мынтип кытай турганда сарала менен аралап дүмөктүң алман баштады. Кара жоюлу шыпшайдар колундагы кылыч ойкума жара чаап таштады. Акең дагы жеттеми, бетпей калса айзаң ыргыта коюп кеттеми. Аркасынан эр сыргак 6000 маңжу миң калдай аткарып атка салгыча акалаган жаңжуңдун башын кесип кеттеми. Узун бойлуу кең далы, ак балтанын жубагы, чоң күрө минген эс кара келе калган жеринен антара сайып өттеми. Жөгүлүк менен канжоргол кайрылып атты салгыча, аман илип алгыча кыран алман жеттеми. Нес караны кыйратып 42 бөлүп өттеми. 60 жайсаң көрөсүн кошо чаап кеттеми. Ало кени Коңурбай кеп баштады мамындай, каптап калмак келгенде бел байлар бурут бели жок, бирер мыкты шыпшайдар сен сыяктуу шери жок. Башкасын айтып кетейин, калың казы орумду, буруттушу сыргагы кайнатты далай шорумду. 21де чак экен, көп алган тап экен, чучугума жетти го, сай сөгүм өттү го. Бала сыргак эр экен, манасчылык шер экен, эптеп жаның бакпасаң мерт кылуучу неме экен. Кан Коңурбай баш болуп калмак каптап алыптыр, эң алдында калмактар казыналык чоң мерген шыпшайдарды салыптыр. Эй, жеткилең тууган муз бурчак чын аламат саларда, чыркыратып коңуруду төбетектен аларда, түбүнө эми жетерде туу түбүндө шыпшайдар кызыл кийип чуу коюп кыйкырып кирген бурчакты оң жак чеке өзү деп өксүп тийсе көзү деп, мергендикке тазасы белендеп турган машасы ирмебийди шыпшайдар как жарылды курган башы. Буудайы кандын муз бурчак окко учкан соң ушул чак, көргөнгө түшүп көп сана, көзүнүн жашы онтала. Муз бурчак көк жоган өлсө, кез болгон жандын бар өлсөң. Эй, мураска кантип жетебиз, кырандардан айрылып, кырылышпай каңгайга элге кантип жетебиз? Деп ошентип сыргакчан астындагы көкчебич чуу дегенде чуратты, чуу түшүрүп манжунун кез келгенин кулатты, каршы чыккан калмактын эй канчаларын сулатты. Эй, 60 аяр сан мерген, шыпшайдары баш мерген, зоңгоктоонун бетегеге жашынып, кызыл тазыл кийинип, жерден мурун жүгүрүп, кыркырдагы калмакты кылычтап чубак жүргөндө аңдап калган кез экен. Камчы бою капталдан ошондо Камбыл мерген бир атты. Кебез белбоо, кең өтүк, кечилдин каны Коңурбай, өкүрүгү таш жарып, кыйкырыгы баш жарып, кугуну жаңы качкансып, көзү жайнап сөгүлүп, оозунан зары төгүлүп, канжарды сайган чунакты качырып калды чубакты. Жебеден мурун жеттеми, жеткен жерден чубакты көмө сайып өттеми, тирүү байлап алгын деп калкыңа буйруп сал деми. 6000 балбан саңгалдай кара кытай көп манжу чубакты каптап жатып кал деми. Өйдө төмөн карабай, чубакең өлөмүн деп санабай, колуңдагы жойкума темирден кайра тартпаган, баш албай кайра кайтпаган. Ошондо чубак көй кашка кармап алып сабынан, сууруп алып кабынан, найзачан кирген кытайды ат үстүнөн кулатып, бет алдынан келгенде чубак томурайтып сулатып, башына чалма салдырбай толкуп жаткан калмакты тосуп турду чубагын 9 күнү алдырбай. Чубактын от жагылды төшүнө, ошондо көрүндү ажал көзүнө. Өлөр өлбөс жан менен, жер көрүнбөс чаң менен, кадимден берки кайраттан жашыса бою болбоду. Кабылаңды кабат күч бардыгындай ойлоду. Кайранын көргөн кыраанын уксун баатыр кулагың, сүркелте үнү тыйылбай аралашып калмакка атышып кетти чубагың. Ит өлбөстүн жалгыз жол сала качып кутулду. Алмамбет окко учуруп, эр токумун үстүндө туйлап чыкты сарала, жамбашка ок жаңылып, 3 бут менен жүгүрүп, аманат жанды момунтип, кыйнап чыкты сарала. Ошондо шыпшайдарга жалынды, баатыр өлөңдөн күйгөн өрт жаман, өңгөчө өздөн чыккан жоо жаман, сырдашың жаман, сыр жаман, сырыңды билип кетти эле, жанагы Алмамбет деген ит жаман, жана ачмакчы болду уйкумду, жана эртиштен тийип жылкымды, көмүрдөй чачты мүлкүмдү айтканыма көнөгөр баатыр, бөлөгүн айтып нетейин, Алмамбетти атып бере көр баатыр, Алмамбет атып өлтүрсөң буруттун Манас улугун, баатыр ай тирүү кармап алабыз, каканчылык көп калмак, кокуйгун баатыр ай ошондо гана табабыз. Өдө төмөн карабай, артык тууган алакең, өлөмүн деп санабай, Коңурбайга жеттеми, алгаранын үстүнөн көмө коюп өттеми, сарала менен бурулуп, Алмакең кайра жеткиче, башын кесип өткүчө, аласасы келген соң, айбандан күлүк сарала, тизеси жерге бүгүлүп, мүдүрүлүп кеткени, башында алтын туулга учуп жерге жеткени. Кара жоюулу шыпшайдар, мелтиреп кармап сыр бараң, мээлеп турган булларан, берең алмаң көй кашка, көтөрүп башка салгыча, аманат жанды бекитип, бек камынны алгыча, өкүрүп кетет көп жандар, тартып ийди шыпшайдар, талкан болду асылбашы. Уламадан уккан сөз, угутуп өнүп чыккан сөз, карылардан алган сөз, калк ичинде калган сөз, арбын жомоктолгон сөз, ат көтөргүс болгон сөз, арсыздарга токтолбой, азамат эрге конгон сөз, эриндерден калган сөз, энчи кылып калган сөз, как жүрөккө конгон сөз, кайнап ичке толгон сөз, жок атанган баатырдын жан жөкөрү болгон сөз. Ошол күндөн ошол күн эшен кылып эл өттү, алышкан жоосун жок кылган албан түрлүү шер өттү, тоо бузулуп сай болду, сай козголуп тоо болду, аты калып өзү жок, ар кандай деңиз жоголду, найзалар төшкө сайылды, кылычтар шылый чабылды, канчалык эрлер көз жумуп, кандары суудай агылды. Андай болсо калайык, айтар сөздөн шашпайлы, айкөлүңдүн өзүнүн жомогунан баштайлы. Айланайын шыпшайдар, айтканымды сөздөй көр, бөлөгүн айтып нетейин, сыргак кулду көздөй көр, сыргакты атып өлтүрсөң, була Басын буулап алабыз, бурутка бүлүк салабыз. Мына ошондо шыпшайдар белеңденип, белсенип, көк байтал менен күркүрөп, пер ургандай теңселип. Көзү кызыл чок экен, өзү каңгайдан чыккан шок экен, алты пилге арттырган белең болот ок экен. Кара жоюлу шыпшайдар мергендигин ашырып, бет алдына зоңгокко калган экен жашынып. Өлчөлө жерден өзү деп, төмөндөсө көзү деп, тиктеп туруп бир койду, эсыргак аттан тик түштү. А деп айтар ал кетти, чекеден кара кан кетти. Астындагы көк чебич желгенине жел жетпей, желип чыга берерде оозу муртка тушу деп, өлчөлө жери ушу деп, көк чебичти бир койду. Теңизимден көк чебич тегеренип бүк түштү, тегеле жаман иш бүттүң, эй. Жаныңда өмүр турса да, жалтантып кылыч сунса да, ирмелбей көзүң тунса да, үмүткө тойбойт адамзат, өмүргө тойбойт адамзат.